Эгер сиз балаңызды гаджетке, телефонго баягы көз каранды болуусун каалабасаңыз, анда балаңызды дайым балдар китепканасына алып барып турушуңуз керек. Эгер балдар китепканасына алып барууга мүмкүнчүлүк жок десеңиз, анда балдар үчүн арналган мындай баланын жаш курагына карап, жаш курагы боюнча түстүү китептерди алып берип турсаңыз, бул баланын жашоого болгон көз карашын кеңейтип, ой чабытын өзгөртүп, баланын дүйнө таанымын башка нукка барат дагы. Ошол себептен анан балага ошол китепти алып келип берип эле койбостон, балага өзүңүз китеп окуп аткан кезде балага өзүнүн курагына ылайыктуу китептерди берсеңиз, албетте ал алгач кызыкпайт, барактап көрөт дагы, ыргытып жиберет. Акырындык менен бала китепке кызыгат дагы. Бала китептеги болгон дүйнөнү өзүнө сиңирет дагы, анан аны ой чабытында өз айтып берет. Азыр өзүнүн ой чабытындагы китепти окусаганды билбесе дагы өзү сүрөткө карап эле китептеги болгон окуяны башынан аягына чейин айтып атат да, мындай болот, мынтип башталды, мындай болуп бүттү, себеби окуя мындай болду деп. Бул себеби эмне себептен? Анткени бала дайым ушул китептер дүйнөсүндө аралашып жүрүп, ал ошону өздөштүрдү. Демек, баланы китепке болгон сүйүү балада өзгөчө, сиз аркылуу башталат, өзгөчө ата энелер. Андыктан сиздер китепканага көбүрөөк барыңыздар, көбүрөөк китеп окуңуздар. Сиз аркылуу баланын жашоосунда китепке болгон сүйүү башталат да, китеп анын жашоосунун бир бөлүгүнө айланат.